Кытайлы кыргыздар Гүнөсканы иштетип, мыкты киреше табуунун жолун өздөштүрүүдө. Кытай өкмөтү жергиликтүү элге Гүнөскананы бекер берип, аны иштетип кетүүнүн жолун дагы акысыз үйрөтүп жатат. İşte жакшы өздөштүрүп кеткендер тапкан акчасына Кытай шаарларындагы көп кабаттуу турак жайлардан үй алууда. Гүнөскана иштетип бутуна турган кытайлы кыргыздар менен Гүлнара Касымбекова баарлашып келди. Кытайдын Актоо аймагы, бул жер Гүнөсканалардын шаарчасынын элесин берет. Аймактагы аз камсыз үйбөлөрдүн турмушун жакшыртуу үчүн Кытай өкмөтү теплицаларды куруп берген. Бул жерде 2000 Гүнөскана болсо, алардын 300'ün кыргыздар иштетет. Бир үйбөлөгө 2'den теплица берилген. Бактыбай Айдар бир тууганы менен Гүнөскананы иштетип баштаганына 4 жыл болду. Буга чейин тоодо мал бакчу. Өкмөт аны тоодон чакыртып 2 теплица берген. 4 жылдын аралыгында үйлү ун алуу болду. Бактыбай бир Гүнөсканадан жылына 110 000 сомдой киреше таап, бутуна жакшы эле туруп калды. Аз баардык өкмөттөн жардам бердеш а. Өкмөттөн акысыз берип. Актуудан үй алдык алдыларбыз. Анан дачадан үй алдык. Мындагылардын ар биринин портери бар. Анысы жок түшүмүн базарга жеткире алчу да эмес. Ал эми Дилдар Гүнөскананы быйыл эле иштетип баштады. Бирок алгачкы жыйынтык жаман эмес. Анткени жандуу тигип, бир жылда 2 жолу түшүм алуунун жол-жобосун жакшы өздөштүрдү. Буга чейин талаа түздө ата-энесине мал карашып жардам берип келген кыз эми өзү жалгыз 2 Гүнөскананы иштетүүдө. Мал чарба баккандан кийин мукум киримибиз болбойт да, койлор бир жылда бирден эле сатылат төлө. Анан мал жерге келгенден кийин бир жылда 2 масла тарыйбыз, үй турмушубуз деле жакшыланып калды. Масалан, бул жаңдуунун жаздын күнкү баасы деле 3-4 көй атырабында болот, эң арзан болуп кеткенде. Анан кыштын күнү 10 көйдөн деле саткалы болот. Жазда арзан болгон менен кышта көп пайда киришкели болот да. Бирок баары эле дароо Гүнөскана иштетип кетпейт. Алгач аларга теплицаны иштетүүнүн жол-жобосун үйрөтүү үчүн чоң-чоң Гүнөсканаларда иштешет. Айлыгы да жүрөт, үйрөнүп да алышат. Ири теплицаларга баш бакканыбызда аны иштетүүгө дилгирленген кытайлык кыргыздарды көп кездештирдик. Мендер чаван дем мурун. Чавандыктан анан ушул бара-бара ушу Гүнөскаларда иштеп азыр көнүп кеттик. Алар урукту өндүрүү, баш алган жашылчаны көчүрүү, суугаруу жана ага колдонулуп отурган техникалардын сырын үйрөнүп жаткандарына күбө болдук. Заманбап техникасын үйрөнүп келатабыз. Биз эми дагы 6 жыл иштеген болсок дагы 2-3 жыл. Азыр адаттагы баскычтарды араң үйрөнүп болдук. Эми 2-3 жылда араң дегенде биз мушунга толук келе турган нымдуулук дейбиз, абанын температурасы дейбиз, ар кандай кеселдик шарайаттарын дейм толук ээлеп болушубуз керек. Анан Күнөсканаларды алсак биз жогору пайдаларды алабыз. Жөнөкөй эле жашылча эмес, цитрус өсүмдүктөрүн дагы өстүрүүгө бел байлаган кыргыздар дагы жок эмес. Бул бананды Кытайдын түштүгүнөн көчүрүп келишкен. Адистердин айтымында банандан 1,5 жылдын ичинде 2 жолу түшүм алса болот. Азыр булар бир 2 айдан кийин бышып калат. Бышкандан кийин муну түйүнөн кайра кесишет. Кайра башкасы чыгып өрөт дагы кайра ушундай банан байлайт экен. Мына ушул банан, дарбыз, лимон, апельсин гүлдөрдүн түрүн өстүргөн Гүнөскананын башкы агроному кыргыз. Гүлнара Касымбекова, Алмаз Нурманбетов, Коомдук 1-канал, Кытай Республикасы.